Эскерели эс тутумдун баарында рубрикабыздан биз бул жолу өткөн кылымдын 70-жылдарынын экинчи жарымындагы Ат Башы районундагы «Пограничник» колхозунун активдери менен тааныштырганы турабыз. Мына алар сиздердин маңдайыңыздардагы сүрөттө жайгашып турат. Үстүңкү катардан алып караганыбызда, оң жагынан Асанбаев Самудин. Бул киши өзү жерлиги Терек Суулук, биздин айылга күйөө бала болуп калат, биздин жездебиз. Андан кийин бул киши эми ошол чарбада бухгалтер болуп иштеп турду, азыр эс алууда. Ал эми андан кийинки Ибраев Кадыр. Бул киши көп жылдар бою чарбада иштеп, кийинки мезгилдерде почтонун башчысы болуп туруп пенсияга чыккан. Андан кийинки Өмүракунов Карыбек. Бул учурда колхоздун башкармасынын төрагасы болуп турган, өзү жерлиги Ак Талаалык, Калинин айылынан. Андан кийин Айткожоев Көпшөк. Бул киши өмүр бою чабан болуп иштеп келди. Андан кийинки Жусупалиев Аманат, чарбанын партиялык комитетинин катчысы болуп иштеп турду. Андан кийинки Иса Мусаев, Мади деп коебуз. Бул киши жаңы бүтүп келген жаш специалист экендиги көрүнүп турат. Бул киши көп жылдар бою райондо иштеди, кийин «Кызыл Туу» колхозунда башкарманын төрагасы болуп турду. Мына бүгүнкү күнү эс алуудагы кадырлуу инсандарыбыздан. Андан кийин Осмонов Бактыгул. Бул киши көп жылдар бою комплекстик бригадир болуп иштеп турган. Андан кийин Дөкөев Жумалы, Жаңы Үч айылындагы чарбанын активдеринин бири. Алдыңкы катарда оң жагынан Абылгазиев Сагын. Андан кийин Садыков Сулайман. Бул киши кесиби боюнча зоотехник, негизи райондун башка чарбаларында көп жылдар бою зоотехниктик кызматта иштеп келген адам. Андан кийинки белгилүү обончу, музыкант, көп кесиптин ээси болгон Базарбай Томотоев. Бул мезгилинде чарбада да иштеп, чарбада ферма башчысы болуп турган учур экен. Андан кийин Мамбетов Көчөрбай. Бул киши зоотехник болгон. Мына ушул кишилердин ичинен бүгүнкү күнү могу четте турган Самидин Асанбаев, ортодо Жусупалиев Аманат, жанында турган Мусаев Иса, алдыңкы катарда Абылгазиев Сагындан бөлөгүнүн баардыгынын көзү өткөн. Ошон үчүн эскерели эс тутумдун баарында деп буларды эскерип жүрүү биздин парзыбыз. Эскерүүнү алып барып аткан мен, Нарынбек Өскөналиев. Саламатта туруңуздар.